Чакырды деп байкеден угуп кабарын, басып келдим жолдордун узун узун далайын. Эми кыргызча укпай туугандар, казагым, бир көлбөсүн кабагың. Шакем менен дос болсом, казакчаны үйрөнүп, кайра эле ырдап каламын. Сыйлыгы эки ат болсо, бирисин минип жанайын. Казагым сыйлап койду деп мактанып, кыргызыма барайын. Эгер жалгыз элең ат болсо, Шакенге таштап жанайын. Өз атын өзү минди деп, мен өзгөчө параң салайын. Кылымдан бери уланган кыргыз элдин сахнасы, казак менен дос болуп те кылымдардын аттачы, ушундай эгиштен улун атулуулардын жаш башы. Достук экен чынында бул соорундун максаты. Кандай чыңырдайт экенсиң, а кан эми, Шакен, баштачы. Тагы бир элеңдетип айкаяхау эл кулагын, кумарлы жыр кулашын кең курамын. Казак, кыргыз бир жасап келе жатыр кос ишеки секилди домбуранын. Үзүлмөй биздин өнөр келе жатыр, басса да талай талай жол бураңын. Өнөр көчү барады алга тартып, тоганагын толтуруп мол муранын. Айкаяхау, арманым көрүнүп тур ай бетинен, ілескелі айтыстың бай көшімен. Қырғыздан бір қыз ертіп келген жоқсың, қыз тіленіп отырсың қай бетіңмен? Айқаяхау, өлеңің көкірегіме тоқылғандай, өлеңің жақсы жақсы оқылғандай. Ат мінем деп бұл бекең дүрілдетті, әрине, маздап жанған отын қандай. Төріме кеп әуелі малдас құрып, құда боп кеп ат сұрап отырғандай. Айқаяхау. Шакеним, айттың калжыңды, мен да кыргыздар менен элдешмин. Кыргыз аз деп калгансып, көбүрөөк санды бербепсиң. Уруксат эки кыргызга, болбосо үч кыз алгач келмекмин. Ой, чакырсаң элең алдырап, ушу шашып мында желдепмин. Аман болсоң, алтын баш, кызыл сууга барарсың, досуңдан кабар аларсың. Ал жерден акын кыздар көп, айтышып анан жанарсың. Эми кыз калыңым дегенсип, атты мындан айтпадым, өзүң жакшы байкагын, өзгөгө мындай айтамын. Алыстан келген меймандың ары бери чайкадың. Дос болом деп олтурсам, кармабасын шайтаным. Аяп калган калк эмес кыргыздар, кыз эмес не бир байталын. Эми ат деп сурап коюпмун, бербесең, өзүң минип ал, минбесең, мейли, жүрүп ал. Кызга күйсөң, күйүп ал, кыргыздан сүйсөң, сүйүп ал. Күлүк болсоң эгерде, куйругуңду түйүп ал, көкүйүңдү шүйүп ал. Туш келет окшойм жаңжалга, тамаша болсун балдарга, аксакал, кары чалдарга. Айтышып койдук досторчоң ушу сахнага чыгып алганда. Кылычтан өткүр, октон тез кызыл тил турат таңдайда. Кыргыз, казак чогулуп кыйкырып турса маңдайда, тулпарды минген акындар дүүлүгүп турган жагдайда, ата мура жорун экөөбүз чыктык майданга. Аламан айтыш кезинде Шакең атаң да келбейт жардамга. Биринчи болсок экен деп ашыгып сыйлык алганга, барыбыз элең ойлойбуз, тыянак чыгар андан да. Карасам, казак көп экен сага карыштап чабек чалганга, кыргыздар экен азыраак кыйкырып сүрөн салганга. Кол ичине кайрылып тактаган өмүр салганда, казагым туура түшүнбөй, мен кыргыз болуп калганга, кем коюп коюп номурду, кетпесем экен арманда. Тарих шындық сөзден, айқаяқау, құралады, сонда ғана құламай тұра алады. Бүгінгі мерей үшін атсалысқан азаматтар, армысың, мұрадағы мұра арқылы ұрпаққа жетіп жатыр бабаңның бейгүт күн деп жылағаны. Әлі бар қатпар қатпар қазыналар, тарихтан тарих туады әлі. Байқаяқау, айтысқан тамаша екен қырғызбенен, қырғыздың көңілінен жұлдыз көрем. Бекен досым, өкпелеп қайтпағасың, қайтпағайсың, кезік алмай қайттым деп бір қызбенен. Құшақ жайып қарсы алдым алашымды, көңілі аңқылдаған даласында. Бұрынғы Сүйінбайман қатағандар өнердің құдіретін арасында арасырды. Құлдыраңдап құйғытып барасың ғой жаңылтпаш айтып жатқан баласынды. Шәкен әйтеу тілімді ұқпайды деп айтып жатқан жоқсың ба манасыңды? Айқай. Манастан сөздү баштаба. Манас атам бар кезден орун тийбеген эле башкага. Манастардын алдында сендей Шакен жаш бала. Атам Манас болгон соң алдырбай келдик башкага. Эми баштасаң, мында башта да өрүлүп кет башкага. Манас өлүп болгон кезинде башка чоңойдуң аттаба. Атаңдың алгач келдиң деп жок ичтимага чаптаба. Токтогул менен Жамбылды ырдабасак болобу? Мухтар менен Чыңгызды сыйлабасак болобу? Барыбыз тууган экенбиз, жыйнабасак болобу? Салтыбыз менен сахнадан ырдабасак болобу? Жалганы жок бул жерде, чындабасак болобу? Кыйкырышып ырдаган казак менен кыргыздын кадимтен калган сонору. Эми аталарга асылбай, экөөбүз интимагыраак бололу. Алып келиш үчүн биздерди нечен акча короду. Эми күйүнүп элге, мекенге күнү түн чепти коргогон. Кылымдар бою кыдырып, кыргыз жок экен, карасам, конуштарда конбогон. Тянь-Шань, Памир, Куньлунь тоо арасындан ойлогон, арасында бойлогон, кучагында сойлогон, кар менен музда тоңбогон. Жапаалы күндө болсо да комузун колдо толгогон. Ак жүрөк кыргыз элим деп аны күнү түн мындан ойлоном. Казагым жыргал күндө экен, маданиятын колдогон. Айыл аймактык кеңеште ар жылына фаалиет өтөт экен ондогон. Эми кыргыздарды карасак, мындай чоң чабуулар болбогон. Болсо да 10 000 сом араң таштыктай жогойбогон, тойбогон. Рахмат о сага, казагым, а биздей кыргызды кошо ойлогон. Алтайдай қасиетті, айқай, құштар далам, аңқылдақ қасиеті жұққан маған. Қырғызбен айтысам деп мәз болып ем, талаптанып Алтайдан шыққан заман. Бабалардан айтылмай сөз қалды ма, секілді нар жолында жұқ қалмаған. Қар ормандай халықтың алдында біз құстаймыз қанатымыз ұшталмаған. Қырғыздардың манасын қолдап қорғап өткен екен Әуезов Мұхтар бабам. Айқай, сырласып кең сахара даласымен қазақ, қырғыз ежелден данасы ең. Айтматовтың шыңғысы шың боп қалды, өнердің жанкүйері жанашыр ең. Әне сондай бір туар ұлы тұлға тарихта қалады бағасымен. Айқай, бұл заман ақын көңілін жыр етпейді, жүрегім жыр дегенде дір етпейді. Төкпелетіп жөнелді менің досым, халқымда бұның сөзін реттейді. Ат емес, бір мәшине мінгізсек те, Шыңғыстың ұрпағына түк етпейді. Айқай, жырыңа мынау халық сүйінгендей, екпіндетіп жөнелдің құйын желдей. Арманыңнан шыққанша, жыраулатшы, бабың күшті тұрған жоқ күйің келмей. Ұзын өскен жемістің ағаштары мандымды қояды екен түйін бермей. Домбыра шерткенің де қызық екен, тоқылдау ұршығын иіргендей. Айқай. О, Шакен, комузуңан асылба. Комузуңан асылсаң, көп сана түшөт башыңа. Экөөбүз ынтымак менен, ыр менен айтышсак экен татына. Мен деле даяр турамын, домбураңды карасам, карап сырын ачууга. Баалуулугуң, ырларың ак суудагы жанагы күрүчүндөй билинет. Досум деп келсем, дөбөттүн үрүшүндөй билинет, заргерлердин жаркырак күмүшүндөй билинет. Күмбүрлөгөн домбураң тойго чапкан тор аттын жүрүшүндөй билинет. Сымбатына карасам, уйгурлар черткен дуттардын инисиндей билинет. Эми колдо кумда комузду алып бир ырдап берейин. Агайын тууган эл менен ар дайым бирге келем. Баятан Манастың айтып өттүм го, Мухтар деген аганын ошо Манасты бизге кайтарып алып берерин. Ал казактан тийген жөлөгүң, кыргызга болгон көмөгүң, аныңа казак рахмат, ал үчүн далай төгөмүн. Чынында эки Мухтардын өз атамдай көрөмүн. Эми ушул тарыхта эки казак, бир кыргыз, эки Мухтар, бир Чыңгыз, үчөө тең бирдей тың жылдыз. Ошолордун достугу, а казак менен кыргыздын азыркыда коштугу толо берсин ошондой. Эми ортолукта боштугу саал билинип бүгүн калабы, абам Чыңгыздын кетип жоктугу. Кыргызым Чыңгыз кетти деп алба мени мазакка. Адам деген ыйлабайт, күлөт экен жадаса. Айтышып эмне кылабыз жана 5-6 жашар балача. Чыңгыз жазган чыгарма чымырканып окуса, 500 жыл жетет казакка. Өлеңді ауыр емес айқай, жеңіл айтам, сендерге барсам өлең тегін айтам. Шыңғыстай ақын бабам өткен екен, мынау біткен қырғызға көңіл айтам. Мергеннің бар болған соң аңдығаны, жараспас атқан оқтың қаңғығаны, сабырлы салымы бар саятшылар қандамай қайта мекен қанжығаны. Бекенге де көп бопты тұлпар аттай, атағаштың басына қарғығалы. Тіл қартайса ақынның шалдығуы, ми қартайса адамның алжығаны. Бүгінгі қазақ қырғыз мерейінде самғасын шабытымның арғымағы байқаяқау. Айдан ағарымызды кірлетпедік, алақанды ардақталдық құрметтеліп. Болашақ ұрпақтардың бақыты үшін барамыз болашаққа жыр бөктеріп. Қиян кескі айтыстың майданында көрмеген бір ақынмен күндес болып, ареміп алтын нұрмен суарылып, өнердің өлкесінде бір көктедік. Дәуір рухын жырлауға ақылымыз, бақада көлім мақтар үндес болып айқаяқау. Комузду колго кармадым, ырымды көпчүлүккө арнадым. Экөөбүз бүгүн дос болуп сүрөлү доордун сайранын. Казакта досум көп эле, бирок акындан табаң албадым. Эгер туура түшүнсөң, жакшы го дос болуп бүгүн жанганым. Кечең 6 айдан келдиң ээрчитип казактын акын балдарын. Бүгүн көрүп кош болдум. Сахнага чыгып ырдады, олтургандар сындады. Казагым кулуу калк экен, баарысы көрүп жыргады. Ушундай болсун биздер де бирибизге бирибиз достук менен чырмалуу. Эмиң эмнесин бүгүн айтамын, кызы келгенде кыйкырык салып кайтамын. Ары бери ойлонтуп менен ага буга чайкадың. Менин да кармап кетет кээ кезде досум айтсам шайтаным. Былтыр 6 ай жака барганмын. Агабыз улуу Курманбек салам айтып жангамын. Ошондойдун да көргөнсүң, сен да бааны бергенсиң. Тиги Жамал кандай апабыз, атайлап бата берди эле, ошону казак элим көрдү эле, ушунча жакшың экен деп ак батасын берди эле. Анан сыйга сый деген кептер бар, сыйлап коем мен деле. Кызыл сууга барып кел, кыргыздан ырчы кыздар көп, аларга оттой жанып кел, болсо жубун табып кел, ойлобундан олтурбай тамашага канып кел. Кыргыздан чыккан тулпарды сен да минип чабып кел, жакшы ниет менен айтайын, ойлонуп калган экенсиң, эмиң орчундуң айтып кайтамын. Колдогонбуз домбура, кол ойнотуп чалышкан. Казак, кыргыз бир тууган, бир тууганда намысчан. Жайлоого тигип алганда атты минип жарышкан, тулпарларын чабышкан, үзөңгүсүн кагышкан.